Саламатсыңарбы, урматтуу 60-тайпанын студенттери. Биз силер менен тил буюмдарын даярдоонун технологиясы сабагынан бүгүн чыптаманын өңүр учасын бириктирүү деген теманы өтөбүз. Анда биз силер менен ичиликтүү чыптаманы кантип бычабыз жана аны кантип даярдоо керек экендигин, өңүр учасын бириктирүүнүн жолдорун үйрөнөбүз. Ал үчүн бизге эң алгач өлчөм алышыбыз керек. Бизге 3 түрлүү өлчөм керек келет. Бул көкүрөк айланасы, бел айланасы, ошондой эле бөксө айланасы. Бул жерде көрсөтүлгөндөй силер өзүңөрдүн өлчөмдөрүңөрдү алып, жазып, лекала даярдап аласыңар. Бизде лекала даярдап алганбыз. Андан кийин бизге сырты үчүн материал, андан кийин ичилик, анан пахта же болбосо биз синтофон колдонсок болот. Андан сырткары бизге топчу же болбосо кнопкалуу топчу да колдонсок болот. Алгач биз чыптаманын сырт бөлүгүн, оң жак бөлүгүн даярдап алабыз, бет жагын. Ал үчүн биз лекаланы жакшылап материалды эки бүктөп үстүнө коюп, кыркып 1 сантиметр тигишке таштап, сызып кыркып алышыбыз керек. Андан кийин ошол эле ыкма менен материалды экиге бүктөп, биз экинчи бөлүгүн да даярдап кыркып алабыз. Андан кийин биз ичиликти даярдайбыз. Ичиликти дагы ошол эле ыкма менен лекаланы коюп, тигишке 1 сантиметр калтырып, жакшылап кыркып даярдап алабыз.
Биз чыптаманын ички жана сырткы кеземелерин кыркып алгандан кийин ичине салынуучу синтофонду даярдап алышыбыз керек. Ал үчүн биз лекаланы койбойбуз. Ичиликти коюп эле бычканыбыз оң. Себеби синтофон кыркканда дагы, тирткенде дагы кирет. Ошондуктан биз ичиликти коюп, тигишке деп 3-4 сантиметрге чейин таштап кыркып алабыз. Андан кийин биз өзүбүз каалагандай кылып, кээ бирлер сыртын коюп тигет, а биз болсо алгач ичилик менен синтофонду бириктирип алууну туура көрдүк. Ал үчүн биз 0,1 сантиметр таштап айландырып тигип чыгабыз. Чыптаманын өңүр учасын жакшылап айландырып тигип алгандан кийин сыртында ашып калган синтофондорду акырындык менен түздөп кыркып алып салышыбыз керек. Түздөп кыркып алып салгандан кийин биз кеземенин чыптаманын ичилигин өңү менен өңүн беттеп туруп, бир алгач ийинин бириктирип тигебиз. Андан кийин каптал тигиштерин да ошол эле ыкма менен жакшылап бириктирип тигип чыгышыбыз керек. Мына биз ийин тигиштерин бириктирдик. Каптал тигишин бириктиргенде биз бир жак четинен 15 сантиметр калтырып тигип алышыбыз керек. Себеби биз чыптаманын ичилигин оодарганда ошол жеринен оодарабыз. Эми биз чыптаманын сырткы бет бөлүгүн да ийин каптал тигиштерин тигип бириктирип алышыбыз керек.
бириктирип алгандан кийин биз ичилик менен сыртын өңү менен өңүн беттеп, бет жагын коюп туруп, колтугун бир жак колтук айланасын толугу менен айландырып машина менен уруп алышыбыз керек. Бир жак колтукту тигип алгандан кийин биз аны оодарып карап көрөбүз. Ал жерде бир аз бырыш болушу мүмкүн, ошондуктан аны оодарып болгондон кийин биз эч жагын ачып туруп, бириктирген тигиштин жерлерин тигишке жеткирбей бир аз кыркып коюшубуз керек. Эми биз экинчи колтукту да бириктирип тигип алышыбыз керек. Бул бир аз татаабыраак. Аны биз төмөндөгү ыкма менен аткарабыз. Чыптаманы жайып, анын ич жагын ачып туруп, өңү менен өңүн беттеп, машинада айландырып уруп чыгышыбыз керек. Экинчи колтук айлананы да тигишке тигип алгандан кийин тигишке жеткирбей кыркып чыгабыз. Ал ошол биздин колтук айлананы сырт жагынан караганда
кооз буручтары жок бул көрүнүшүнө жардам берет. Биз колтукту айланасын тигип алгандан кийин сыртынан 0,1 сантиметр менен айландырып тигип алышыбыз керек. Ал тигиштин жылып кетпешине жардам берет. Ошондой эле колтук айланабыздын кооз көрүнүшүнө да жардам берет. Бүгүнкү сабакта силер менен өңүр менен учаны, чыптаманын өңүр менен учасын бириктирүүнү үйрөндүк. Эмки сабакта силер менен чыптаманын кооздоо жана биротоло бүтүрүү жолдорун үйрөнөбүз. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта тургула.